Памирден көчүрүлүп келген мекендешибиз Ооганбек Заир уулу 47 жашта. Буга чейин Ауганстанда фарс тилинде 9-чу класска чейин билим алган. Ал эми кыргыз тилинде сүйлөгөн менен билими жок. Андыктан 1-чу класска окууга кабыл алынып, тамга таанып жазууну өздөштүрүп баштады. Кыргыз тили эми өзүбүздүн эне тилибизди аны билебиз, мындайча. Аны биз кыргызды көрсө кыргыз боюн тили аны таштаган эмеспиз. Түркү китаптарыбыз бар. Анан окууга келгенде өйөктө арабча тамгаларды окутат. Фарс тамган окутат. Ошолорду окуган. Кыргыз тилинен мында жаңгыдай кыргыздын камтилдектер көп жанан жаңгы адабы тилдер дегендей мындай кептер көп келет. Анан аларды үйрөнүшкө аракеттеп жатам. Абдулхак уулу Сыражылхак жашы 22-де. Алдагы Ооганстанда 9-чу класска чейин фарс тилинде билим алган. 2017 жылы Нарынга көчүрүлүп келген мекендештердин катарында болуп окуп калган. 2 ай тамгаларды үйрөнгөн. Кайра үй бүлөсүнө барууга туура келип Ооганстанга кеткен. Эми 2 ай мурун Памирлик үй бүлө Сары Могул айылына көчүрүлүп келди. Кайрадан билим алууну уланта баштады. 9-чу класска чейин Памирде окуганбыз. Ошондо 9-га чейин эле да. Ан ошондо калып калдык. Анан 2017-деги документ түз буяга келгенбиз. Буякта анан келип алфавиттен сабаттыкты ушул жакта жойдук. Азыр мен жакшыагы буларга караганда жакшыакта билем да. Анан бул кишилерге жардам берчүмүн. 17 жаштан 47 жашка чейинки эркектерден турган бир класс, 17 жашка чейинки балдар жана аялдардан турган бир класстан турган сабаттуулук класстары өз ишин башташкан. Сабаттуулук класстарында адеп, мекен таануу, жазуу жана математика сабактары өтүүдө. Класс жетекчиси Самаркан Рахманалиеванын айтуусунда ушул күнгө чейин окуу куралдары жетишсиз жана сапаттары начар болууда. Ал эми сабатын жоюп жаткан памирликтердин аракеттери жакшы экен. 7-8 тамга менен таанышып, жакшы аракеттери жакшы. Ошо чоң группа деп менде азыр 16 окуучум бар. 16 окуучу окуп жатышат. Жакшы аракеттери, жакшы тамгаларды таанып жатышат. Сандарды дагы таанып жаздырып аракеттенип жатышат. Аябай аракеттери жакшы. Булардын ичинен Нарында окуп келгендерден дагы экөө бар экен. Булар дагы буларга дагы башка китептерди берип, окутуп, жаздырып жатабыз. Памирлик боордоштор Харыбек Алымсейитов орто мектебинде билим алышууда. Мектепте окуучулардын жалпы саны 1200 түзөт. Ал эми сабатын жоюп жаткан памирлик кыргыздардын саны 36 жетти. Эң биринчи сабат ачуу программасы, сабат ачууда ушу тамгалар, 36 тамганы үйрөтүү, жазуу, ушу каллиграфиясын карап, ушу бардыгын окутуп чыгуу, анан экинчи адеп сабагы деген бар. Адеп сабагына эми группаларга бөлүп атабыз. Мында гигиена, өзүн өзү алып жүрүү, коомдук жайды алып жүрүү деген темалардын баарын киргизгенбиз. Андан кийин көркөм өнөр деген сабактарыбыз бар. Дене тарбия ушул сабактарга программаны иштеп чыгарган ушулар боюнча 4 саат окутуп атабыз. Билим алып жатышкан памирлик мекендештердин бирөө компьютерде иштөөнү билсе, мурда Нарында окуп келген 3 баланын бирөөсү азыр 6-чу класста билим алууда. 2019 жылдын 23 декабрында 50 кишиден турган 11 памирлик үй бүлө Алай районунун Сары Могул айылына көчүрүлүп келген. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.